Эч заправканын. Өчүрчү телефонуңду, болду дейм. Кайра. Бир эле суроо калып. Мага суроо керек жок, бар. Жардам бересиңби, жардам бер. Жардам бербейсиңби, жөн эле башымы оорута бербечи, бар, өзүм сорго отурам. Жок, неме, ошо жардамга неме да, жардам берет да. Өткөндө УКМКнын башчысы Камчыбек Ташиев, ошол жердегилердин баары. Мен сага УКМКнын башчысынан, министр МВДнын, министр экономиканын, менин эмне тиешим бар? Жок, ошонун сөзүнө. Сен, мен сага айтып атпаймынбы, менин эмне тиешим бар жерде? Ошонун сөзүнө, ошо сиздин. Өзүм сорго отурам мен. Койчу, каяктагы бир нерселердин баарын эле бурмалап чыгардың го, иди. Макул. Так кыргызча түшүнбөйсүңбү? Жок, эми. Причем тут мага сенин политикаң чоңдору? Жок, ошонун сөзүнө комментарий берип коюңуз деп аткам. Мен сенин комментарийиң урган да жок, чын эле. Өзүм кыйналып турмун беле, кандай түшүнбөйсүңөр? Макул, кечирим сурайм. Просто ошо. Кыргызча айтса түшүнбөйсүң, мындай айтса түшүнбөйсүң. Эмне тиешем бар мен Ташиевиңе, уланыңа? Өзүм кыйналып турам, каякта нерсе копать этип эле жүрөсүңөр. Жок, ошол неме. Болдучу, барчы. Заправканын баары контрабандисттер. Урган да жок мен контрабандистмин. Жакшылыкта эле билем, журналист экенин билем, отуруп кетип калдым. Эмне бар? Өзүң көрүп атсың, туурабы? Мен и так. Болду эми, кое бер эми, кол көтөрбөдү. Кете берем, бар. Кол көтөрбөдү. Кете бер дедим. Болду эми, кол көтөрбө. Кете бер деп атам мен сага. Болду эми, кол көтөрбө.